Ассалому алейкум, бүгүнкү биздин YouTube каналыбыздын көрөрмандары, кандайсыздар? Так, биз футбол оюнду баштап, искать этип баштадык ким менен ойношубузду. Менин командам Реал Мадрид. Так, бир видео, обзор видео кылайлы деп кирип, бул онлайн прямой ойнойбуз, компьютер менен же телефон менен ойнобойбуз, прямой живой адам менен ойнойбуз. Азыр ошону искать этип атабыз, через интернет аркылуу ойнойбуз. Так, кайсы команда пешенеге түшөт экен, ким менен болсо да тезирээк ойноп, оюнду кызытайлы. Опа, бирөө чыкты. Азы калды, Барселона менен ойнойт экенбиз. Барселона. Так, ким болду экен эми? Вот биздин состав, бул Барселонанын составы. Сон Хемин, Месси, Валвердени алып алыптыр даже. Биз Мессини алып алдык зато дейм. Криштиану Роналду, Месси, Лерой Сане, Модрич. Соперникти күтүп атабыз, азыр даярданып атат. Загрузка кетти. Бул катып атканы загрузка болуп аткан интернеттен. Мына ушинтип футбол дагы башталды. Реал Мадрид, Барселона. О, бисмилля деп баштадык. Барселона баштайт экен. Анда эмесе кеттик. Шашпай баштады го, че то ойлонуп атабы дейм да, Реал Мадридти кантип утсам экен деп, утулуп каламбы деп атабы дейм да. Жозе Мартиньо дейби, Рюдигер берген жок. Иско, Иско, Иско кимге берет экен? Иско, Иско эмне кылат экен? Гафуга берди, Гафу. Иско, Лионель Месси, Месси забил. Опа, гол. Лионель Месси левша менен өзүнүн бывший командасына сонун сокку. Опа, каршылашыбыз оюнду, голду көрсөткөн жок, бирок биз повтор кылып коюп беребиз. 5-минутада биринчи гол кирди. Так, баштадык. Гафу, Иско, Иско, Лерой Сане, Иско, Месси эмес, ёшкин, Роналду, ё, молодец, Роналдуга пас берди эле да, жакшы эле ой мененчи. Красавчик, красавчик. Бул жерде эреже бузуу бар, ооба. Офсайд бар экен, офсайд, офсайд болуп калган экен да. Барселона акыркы учурда офсайдтарды көбүрөөк кармап атат, а. Лерой Сане, Месси, Месси азыркы топту өзү тепсе деле ала берет эле, бирок Криштиану Роналдуга бергиси келди. Че там, теппейсиңби эми? Ой, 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 Камавинга тосту, Лерой Сане, Лерой Сане, Модрич, Модрич, Кафу, Кафу Модричке жетпей калды пасы. Жок, эреже бузуу бар бул жерде. Модрич. Азыр Реал Мадрид только оң канат менен атаканы кылып атат. Барселонанын вратары Донарума. Донарума, ошибка Мессиге. А, жок. Жо, ёшки пошки, вратанын тагында Месси менен ошо легендарный игрок Роналду менен Месси экөө гол киргизе албай койду. Бир Донарумага, ёшкин. Ну ладно, көрөбүз. Бурчтан чыгарып берүү кезектеги Реал Мадридте. Кимич кыска пас менен ойноону жакшы көрдү. Иско, Лионель Мессинин удары слабый болуп калды. Деликт топту өткөргөн жок. Кимич Модричке, Иско, Иско удар. Ой, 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 адамга тийип койду. Кимич, Кимич, гол, гол. Гол. Сөз жок, браво. Молодец. Так, ушинтип каршылашуубуз оюнду токтотуп койбосо эле болду. 2-0. Дегичен болбой, подождите, соперник настраивает параметры дейт. Ушинтип туруп секин пауза алып чыгып кетчү эле. Айттым го уже, ой, бүттү, болду. Значит, ойнобойт. Барселона 2-0 менен качты. Барселонада достойный игроктор барбы ответ бере турган?